4 ноябрь күні Токтогул сатылған апатындағы ұлттық филармонияда легендарлы «Инсан» тобының 25 жылдығына арналған концерт болу өтті. Концерт дейлік 3 сағатқа созылып жанды үнменен қоштолды. Кечеге күбі болу үшін ұлы орто жаны кечу мұндың өкілдері де келішкен. Алар «Инсан» тобының атқарусындағы арбирді қолдап қоштып сүреңге алып тұрышты. Концерт, негізінен, ең өзгөчөлүгү бул юбилейлик биздин «Инсан» тобунун 25 жылдык концерт болуп атат. Жандуу. Анан өзгөчөлүгү ошол мына бардыгы жандуу болуп атат. Негизинен көп репетиция, көп күндөр өттү. Ошонун буйруса үзүрүн көрүп атабыз десек жаңылышпайбыз. Анткени Кудайга шүгүр элдер келип, залыбыз толду. Биз аябай биздин көрөрмандар бизди унута элек экен, эстеп ушу келип биздин ушу чыгармачылыгыбызга ортоктош болуп бөлүшүп атканда биз чын жүрөктөн кубанычтабыз да. Ар бирөөбүз өзүбүздүн иштери менен алек болуп жүргөнбүз. Азыр болсо ушу «Инсан»ын 25 жылдыгына карата эң жакшы хиттердин баарын тең эстеп бүгүнкү биздин көрөрмандарга алып чыгып турабыз да. Алгач эле «Инсан» тобу дегенде арманым, сарой, асман, жер да жаккым келет деген мукамырлар эске түшөт. Бул ырлар азыркы күнгө чейин өз актуалдуулугун жогото элек. Yeah.
Концертте алпарчылык милдетти Турат Касымбеков аркалады. Кыргыз музыкасынын алыптары Актан Исабаев, Гүлнур Сатылганова, Эркин Мукашев, Ырыскелди Осмонколовтор Инсан тоонун 25 жылдыгын куттуктап, обон созуп кетишти. Мен абдан куанатам, анткени топ Бузулбай өзүнүн стили менен келатат Талыкбай. Анан бүгүнкү майрам мага эки эсе майрам. Бул топту ырдап кеткен 5 жыл. Анан дайыма эле кандай болбосун мамилебиз абдан жакшы. Инсан тобу баягы жакшы ырлар менен элдин жүрөгүндө баягы ырлары сиңип калган бир жакшы топ катары билебиз да Инсан тобун. Анан бүгүн ушундай чыгармачылык концерт берип өзүнүн көрөрмандарын кубандырып атканын аябай жакшы болуп атат. Мен да кубанып атам. Негизи ушул Инсан тобун жетектеген Эркин Мерхановго мен чоң ыраазычылык билдирет элем. Себеби өзү абдан таланттуу жигит. Ушул топту ошол жигит баягы кармап келет да. Эл сүйөт бул топту. Аябай эл сагынып калган экен. Мына бүгүн көрүп атасыздар, залда толтура болуптур. Мен ушул Инсан тобун ийгилик каалайт элем.
Ал эми концерттик кечеде топтун жетекчиси Эркин Мейрикановдун уулу Илим Мейриканов скрипкада ойноп, ата өнөрүн жерде калтырбай улап кетерин далилдеди. Инсан тобу акыркы жылдары сахнадан көрүнбөй калган эле. Бирок алар аткарган ырлар элдин эсинде экени концертте байкалып турду. Ар бир ырды колдоп, чогурдап жатышты. Кечеге күй болуп чыккандар концерт жогорку деңгээлде өттү деп баа беришти. Бүгүнкү концерт жакты, абдан жакшы уюштурулуптур. Уюштуруучуларга да рахмат. Инсандын юбилей мындан дагы өссүн. Солисттери жаш балдар экен, алардын да келечеги кең экен. Менин оюмча абдан жакшы өттү. Концерт абдан жакшы өттү, шаңдуу өттү. Ал эмес мына балам кечке 2 саат өттү го, 2 жарым саат. Абдан ушу кол чаап, толкунданып барыбыз. Ошо балдар менен кошо чакырылган жанагы коноктор абдан ачып кетти дагы, тоже молодцы. Рахмат. Бизге жакты. Албетте 25 жыл деген оңой эмес. Ошончо жылдан бери топтун кармалып турушунун да сыры бардай. Бирок топ мүчөлөрү аларды бириктирген бир гана музыка дешет. Сөз акырында кыргыз музыкасында өз ордун тапкан топтун өмүрү узун болсун демекчибиз. Эгер концертке бара албай калсаңыз, жакынкы күндөрү концерттин толук версиясын Super KG порталынын кинозал бөлүмүнөн көрө аласыздар.